Пара алып, Кыргызстандын жаранынын транспорт каражатын мыйзамсыз тартып алышкан Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын патрулдук милиция башкармалыгынын инспекторлору кармалды. Эки инспектор транспорт каражатын патрулдук милиция башкармалыгынын айып куруу жайына киргизүү аркылуу материалдык пайда табуу максатында жарандан пара катары 27 000 сом берүүгө мажбурлашкан. Андан кийин баасы 13 000 АКШ долларын түзгөн автоунаасын убактылуу пайдалануу үчүн мыйзамсыз алып коюшкан. Козголгон кылмыш ишинин алкагында Ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматынын кызматкерлеринин катышуусунда патрулдук милиция башкармалыгынын кызматкерлеринин жумушчу кабинеттеринде тинтүү иштери жүргүзүлүп, жыйынтыгында мыйзамсыз иш аракеттерди жасоо фактысын тастыктаган буюмдар табылып алынган. Кармалгандар кылмыш процессуалдык кодексинин 96-беренесине ылайык УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди.